саламатсыздарбы. Эгер де ноутбугуңуздардан кулер шум чыгарып калса, кулерден чыгып аткан шумду кантип азайтсак болот же жок кылсак болот? Ал үчүн компьютерге ноутбук фан контрол деген программаны орнотуш керек. Ушундай программаны ноутбук фан контрол деген. Бул программаны орнотуу үчүн биз ушул программанын установочный файлын көчүрүп алыш керек. Файлды кайсы жактан көчүрүп алуу боюнча видеонун описаниясына ссылкасын калтырып коемун. Ошол ссылка аркылуу бул программаны көчүрүп алсаңыздар болот. Программаны көчүрүп алуу үчүн ушул ссылканы мен видеонун описаниясына калтырып коем. Ушул ссылка аркылуу программаны көчүрүп алсак болот. Азыр ссылканы коеюн. Ссылка аркылуу киргениңизде сайттын башкы бети төмөнкүдөй болуп жүктөлөт. Сайт жүктөлгөнгө чейин бир аз күтүп турабыз. Загрузка болуп атат. Сайт ушундай болуп ачылат. Программаны скачать этип алуу үчүн бул жерден скачать деген баскычты басабыз. Андан кийин бул жерде я хочу скачать этот файл деген жерге галочка коюп, скачать деген баскычты басканыбызда бул файл скачать этиле баштайт. Мына ушул жер айланып болгонго чейин күтүп турабыз. Скачать этилген файл проводникте загрузки деген папканын ичине түшөт. Азыр скачать этилип бүтөйүн деп калды. Мына биздин файл скачать этилди. Андан кийин бул программаны орнотуу үчүн проводникке киребиз. Проводникке киргенден кийин загрузки деген папканы ачсак, бул жерге түшүп калат. Программаны орнотуу үчүн ушул файлды ачабыз. Файлды ачканыбызда төмөнкүдөй болуп чыгат. Бул жерден install деген баскычты басабыз. Андан кийин да деген баскычты басабыз. Бул жер толгонго чейин күтүп турабыз. Установка болуп бүтөйүн деп калды. Андан кийин бул жерден биз close деген баскычты басып коебуз. Бул программа кайсы жакка түшөт? Бул жерде рабочий столдо жок болсо, мыштын көрсөткүчүн пуск алып барып, сол жак баскычын басабыз. Бул жерде программалардын катарында ноутбук фан контрол деп чыгып калат. Бул программаны рабочий столго алып чыгуу үчүн мыштын көрсөткүчүн ошол программага алып барып, сол жак баскычын басып, кое бербестен рабочий столго сүйрөп алып чыгып коебуз. Андан кийин бул программаны ачабыз. Программаны ачканыбызда төмөнкүдөй болуп терезе чыгат. Программа ушундай болуп ачылат. Андан кийин бул жерде эгерде азыр биздин кулердин компьютердин процессору 53 градус ысып турат экен. Бул жерден enablet дегенди тандай турган болсок, сиздерде биринчи кезекте бул жерден компьютердин моделин тандап алыш керек. Компьютердин модели азыр менин ноутбугумдун модели Acer Inspire V3-571G экен. Сиздер өзүңүздөрдүн ноутбугуңуздардын моделин тандоо үчүн бул жерден 3 чекитти басасыздар. 3 чекитти басканыңыздарда ушундай терезе чыгат. Бул жерден стрелканы басканыбызда бул жактан ноутбуктун моделдери чыгат. Мына Asus, Acer, төмөн жака түшө берсек HP жана башка Lenovo. Ушул жерден сиздер өзүңүздөрдүн ноутбугуңуздардын моделин тандап туруп, андан кийин бул жерден Apple Play дегенди басып коебуз. Эгерде сиздер өзүңүздөрдүн ноутбугуңуздардын моделини билбесеңиздер, ноутбуктун арт жагына карасаңыздар батарейка турган жерде этикеткасында модели жазылып турган болушу мүмкүн. Эгерде ноутбугуңуздардын эч жеринде модели жок болсо, моделини кантип билсек болот? Ал үчүн Google Chrome'ду ал үчүн бул жерде пуск деген
баскычтын оң тарабында лупанын сүрөт турат. Ошол лупанын сүрөтүн басабыз. Андан кийин бул жерде Vedite текст деген жерге CMD деп жазып туруп, Enter клавишасын басабыз. Басканыбызда бизде ушундай командная строка чыгат. Бул жерге биз англисче VMICCS продукт jet name деп жазып туруп Enter клавишасын басканыбызда бизге компьютердин модели чыгат. Мына бул жерде name деген жерде Aspire V3-571J деп турат. Ушул ноутбуктун модели. Экинчи ыкма менен билсек дагы болот. Ал үчүн биз клавиатурадан Windows деген клавишаны басып туруп, койербестен R деген клавишаны бассак, бизден ушундай выполнить деген терезе чыгат. Выполнить деген терезе чыккандан кийин бул жерге жолчого DX diag деп жазабыз. Жазып туруп OK деген баскычты басабыз. Басканыбызда бизден төмөнкүдөй терезе ачылат. Азыр бир аз күтүп турабыз. Ушундай терезе ачылат. Средства диагностики DirectX деген. Бул жерде компьютердин системасы жөнүндө толук маалымат берилген. Бул жерди карасак, текущее время, имя компьютера, бул компьютердин аталышы, операционная система, кайсы операциялык система орнотулган, андан кийин ошол операциялык системанын тили, изготовитель компьютера, Acer, модель компьютера, компьютердин модели турат. Ушул жерден билсеңиздер дагы болот. Aspire V3-571J деп. BIOS, процессор, кандай процессор орнотулган, оперативный памяты канча, ушул жерден бардык маалыматты билип алсак болот. Андан кийин бул жерден чыгабыз. Жанагындай эле бул жерден үч чекит басып туруп, бул жерден өзүбүздүн компьютердин моделине тандайбыз. Азыр менин компьютеримдин модели Acer Aspire V3-571J экен. Тандагандан кийин Apply деген баскычты басабыз. Андан кийин бул жерде азыр карасаңыздар компьютердин процессору 53 градус ысып турат экен. Бул жерден Enable дегенди тандай турган болсок, бул жерде азыр компьютердин кулери 90.4% скорость менен айланып атат экен. Бул жерден биз кулердин айлануусун токтотуп койсок болот. Ал үчүн RAID only дегенди тандап коебуз. Тандаганыбызда бул жерде кулердин айлануусу токтойт. Бирок бул эч кандай коркунучсуз. Компьютердин процессору ысып 60 градуска жеткенде автоматически кулер өзү иштей баштайт. Ушундай кылып кулердин иштешине токтотуп коюп, шумду азайтып койсоңуздар болот.